Саламатсыздарбы? Сиз күткөн конок рубрикасына кадам таштадык. Ал эми биз күткөн коноктагы келди, акыры атарытып кечеден бери күтүп аттык элек. 2017 жылы эмнеси менен эсиңиздерде калды деген суроо узатканда, албетте ар кандай жоопторлордун катарына өзгөчө ушул жоопторго кирет болуш керек. Этникалык кыргыздардын атайы өкүлдөрү Кыргызстанга келишип, мына ушул жакта пикир алышып, жер көрүшүп, эл таанышып, өздөрүнүн баягы боорлорун бир бекемдеп аткан учуру да мындай. Мына ошондой этникалык кыргыздардын өкүлдөрүнүн бири бизде конокто. Анын менен бирге жана ошондой эле микрофон эмне сизден алыс калып калды. Нарын областынын мээде тааныштырат. Кыргыз Республикасынын президентинин Нарын область боюнча атайын ыйгармактуу өкүлү болобу ушундай укпат э? Өкүлдүн орун басарыбы? Мен өкүл эме орун басар деп эле коет. Андай болсо Жаркын Ибраева эжекебиз жана бул мырзанын Нурул Худо. Нурул Худо. Фамилиясы кандай? Худо эле деп койчу. Нурулхан деп эле коет. Нурул Худо. Нурул Худо бул биздин ушу этникалык кыргыздардын жетекчиси болуп жүргөн учурунда президенттин этникалык иштер боюнча кеңешчиси болгон Турдакунажын уулу болуп ошондо. Турдакунов болосуңбу Нурул Худо? Нурул Худо Турдакун деп эле коелучу э, мындай кыскартып. Кош келдиңиз. Кыргызстанда канча убакыттан бери бул жактасыз? Кандай болуп атат? Эмнелерди көрдүңүз? Эмнелерди көргөнгө жетиштиңиз? Кене бир баяндап бериңизчи бир. Кош убак болуңуз. Мен Кыргызстанга келгели 4 айдай болду. Ушунда лицейде окуп жатам, компьютер окуйм. Кыргызстан аябай жакты, жакшы экен, көп нерселерди көрдүм. Компьютер окуп жатам азырынча. Дагы инглизче, орусча окуйун дейм. Кыргызстандын баары жери эле жакты, эли да жакты, жери да жакты. Көп жакшы экен. Көп жакшы, аябай жакшы. Кай жерлерине бардыңыз? Мен Нарындын Актала деген районуна бардым. Оттук деген районуна бардым. Ушу Бишкекке келдим, ошончо жерге бардым. Бишкектен жолдо келатканда Жылдызбек, Нарындан Бишкекке келатканда жолдо канча бар? Кочкор. Баары көрдүм. Ысык көлдүн эмеси. Андай санай турган болсок, Памырдан келаткандан бери ошо болсун көрдүк э. Жалал Абадка келдик. Компьютер үйрөнөтөм деп атасыз. Кай жерден үйрөнөтөсүз компьютерди? Компьютерди неме Word деген программды окуп жатабыз. Жок, кайсы мектептен окуп атасыз? Лисей, 87-чи лисей, кесиптик лисей. Бул эме Нарын шаарында жайгашкан э? Ооба, Нарын шаарында жайгашкан. Деги эле бул демилге качан башталды, кандайча башталды жакын эже? Ошол жөнүндө маалымат берсеңиз. Мүйүндө аябай келип, барыңыздар менен учурашпай отуруп калыптын. Турдакун уулу Нурул Худону тааныштырам деп саламатсыздарбы? Барыңыздарга жагымдуу мына эфир каалайбыз. Радиодо иштеп жүргөн кезим сыялынып кеттим окшойт. Бул өчө карай көтөрүлүп жүргөн маселе болчу, билесиздер. Биринчи экспедиция 2007 жылдардан баштап, 2005 биздин биринчи туңгуч президентибизден башталган кезде эле көтөрүлгөн маселелер экен. Булар дагы өздөрү дагы аябай күтүшүп, кыргыздар келип таап кетет деп өздөрүнүн арасында уламыш сөздөр бар экен. Ушу казактар келип өздөрүнүн бир аз санда казактарын алып кеткенде жүрө алып кетели, тияктан оңой болот өтүшкө дегенде, ушу өзүбүздү кыргыздар келсе издеп таппай калат деп кетпей коюшкан экен казактар менен. Анан көп аракеттер болуп, ошол аракеттер быйыл 2017 жылга биздин экс ажобуз Алмаш Ашенчин бийлик кылып турган убагына туш келип калды. Ошойт, Кудай ошого насип кылыптыр. Анан Чолпон Алына вице премьер Султанбекова жетектеген атайын топ менен биз да кошулуп калдык. Анан биздин баягы Нарын облусунун катаал шарты же болбосо климаттык өзгөчөлүктөрү буларга бир аз окшош күндөшүп кеткендигине байланыштуу биздин облуска жайгаштыруу пландашылды. Анан көп сүйлөшүүлөр болду. Башында майдап келет элек, анан жайдап келет элек боло туруп, анан ошо өздөрү жанагы Зорпамырдагы Бянш дарыясы тартылыш керек. Ошол жерден кийин көпүрө жок, анан өтүп машина менен өтүп алып өтүшүш керек. Анткени буларды дагы расмий түрдө Ишкашым, Султан Ишкашым деген райондон Ооганстандан алып келүү үчүн көп аракеттер көрүлдү. Эгерде биз экөөнү тең эки Памырдан алып келе берсек жеңилирээк болмок, бирок аяктын бийлиги дагы ошол атайын расмий бир постун өткөрөбүз деп, анан ошо Султан Ишкашымга келип, анан булар ал жерге чейин 8 күндөп 10 күндөп топоз ат менен келишип кадимки илгерки келгендей болуп, анан Султан Ишкашымда бизди күтүп жатышты болсо болду. А биз болсо Тажикстандагы Ишкашым районунда, экөөнүн ортосу 200 метр, Султан Ишкашым бул Ооганстандагы район, Ишкашым болсо Тажикстандагы район. Ошонун ортосунда биз биринчи кичи Памырга дагы Зор Памырга да барып, эки жерде элдер менен жолугушуп коюп, анан кайра биз барганда бул кишилер жок болду, анткени булар алдыга түшө беришкен да. Анан биз ошол жүктөрүбүздү жеткирип коюп бир 25 киши, ашык киши барганбыз, докторлор барган,
биринчи жолу жанагы Дивжукала барып рентген менен ишти тартып көрүп келдик. Анан баарына бир жакшы жардамдарды берип алып, анан Кудайлап отуруп аны алып, анан ошол Бахан коридор аркылуу Лангарашуусу аркылуу келип отуруп, анан Тажикстанга келип Мургапка келгенде ушундай бир сүйүнүп алынан жөнөдүк Кыргызстанды көздөй. Ошол биздин маңдайыбызга, биздин тагдырыбызга ушул 2017 жылы түшүп калыптыр. Кудай буюрса келип эле кунанакка жайгашкан. Ошо биринчи Нарын шаарында адаптациядан өтүштү, анткени булар эч эмдөө вакцинация алып көргөн эмес да, ошондуктан оору буларга булардан бизге эмес, бизден буларга жугушу мүмкүн болчу. Кандай вирустар? Биз мисалы үчүн жашап жүрөбүз, булардын организми көргөн эмес. Көнгөн, көнбөшү мүмкүн. Андан сырткары кунанакка барышты, ал жерден татынакай. Канча өкүл ошондой жерге? Ошондо биринчи 33 киши келишкен, анан алардын бирөөсү ошо карабайсыздарбы, ошо жигитибиз ушу Кыргызстандан төрөлөм деп келиптир. Ата апасы 8 күн топоз минип келсе дагы, андан кийин анан бизге чейин жеткичекти келип, анан 21 октябрда Нарын Бишкек жергесинен жалдан ушу силердин кошуналардан көз жарды эркек балалуу, ошентип 34 болдук. Андан кийин бир арттан 11 келишти. Алардын бешөө балдар менен учурашып коюп кайра кетишти. Анан алтоосу калды. Анан ошондо 40 тегерегиндебиз, Кудай буюрса 40 болсо жашынакай билим алышып, мектеп жашындагылар 10 санап атында жактак мектеп интернат лицей бар, ал жерде академик 10 санап атындагы ал эми жашы чогулуп калгандар болсо кириллица тамга таанып, өзү айткандай компьютер таанып, 87 кесиптик лицей, бул кесип да бере алат параллель, ошол жерде билим алып атышат. Биз булардан үйрөнүп, булар бизден үйрөнүп көп нерсени. Нурулкуда. Нурулкуда. Сен тиги Афганистандан да окудуң да, э? Аякта да билим алгансың да, Дарстандарга алып бардың да. Ооба, Афганистан жактан да окугамын. Мен атам депутат жакта Кабул, биздин борборубуз Афганистандын борбору. Ошондо 3 жыл окугамын, мектепте да 9-чу класска чейин окугамын. Англисче көрүп. Арабча жазат турбайсың да, э? Ооба, арабча да жазам. Форсча да жазам. Мектепте да 9-чу класска чейин окугамын. Англисчени да аз аз билем. Жакшы компьютерди да билчү элем. Азыр да окуп жатам. 87-чи кесиптик лицейде. Келечекте кайсыл кесипти аркаларың келип атат? Ким болгуң келип атат? Келечекте азырынча билбейм. Азыр компьютер окуп жатам. Келеткенде баары доктор болобуз деп келген. Журналисттер көп келгенде баары журналист болгону калышкан. Анан саясатчы болгону калышкан. Азыр болсо эми даана ошо кайсы кесипти эми тандап атышат да, туура. Нурулкуда ошо арасында окугандардын арасынан ушундай бир кацабаты жоюлган, керек болсо өзүнүн эне тилинен башка бир топ тилди билген жигит ушундай. Биздин кыргызмын мыкты. Канча бир туугансың? Биз 8 бир тууганбыз. Ошондо сен кичүүсүсүңбү же улуусуңбу? Мен 7-чимин, менен кичүү бирөө бар, ал Шкашим деген жерде, ода мектеп окуйт. Анан ал жакта окуганда мындай биз жылжыбай экөөбүз кинолордон көргөндөй кадимкиде эле фарси дегенде бул арабча жазылат да, э? Бизге азыр жаңы жылың менен деп ушул фарси тилинде куттуктап берсең, өзүң билген тилде, өзүң билген тилде жаңы жылыңыздар менен деп айтып берчи дейт. Соли Новотон Мубарак деп фарсча айтат. Даричеч. Ошо дарича ошол өкөтөн бир окшош, фарсы эме айырмасы жок, ошондой эле. Дариче дегенде бул жергиликтүү элдер колдонгон тил го, э? Ооба, тажик сүйлөшөт. Бизди түшүнбөсүн дегенде биз орусча сүйлөгөндө булар ошо тилде сүйлөп калышат. Секреттерди. Кыргыздар менен бул жакта түшүнүшүү кыйынга турган жок, оңой эле болду. Баягы кайсы тилде сүйлөп атасың, кыргызча сүйлөп атасыңбы дегендей бир мамиле кылышкан жокпу кыргыз бир туугандар? Жок, ондой мамиле кылган жок. Түшүнөбүз, а бир ар бир ар эмеси сөздөрдү түшүнбөй калсак да болсо баардык эле түшүнөбүз. Тиги жакта өз тилди, баягы эне тилди, ата бабалардан калган тилди сактап калыш үчүн, аны унутуп калбаш үчүн, биротоло дари же фарс тилинде сүйлөп калбаш үчүн кыргыз тилин сактоого кандай аракеттерди кыласыңар? Биз Памырда эме мындай дари фарсы тили сүйлөбөйбүз, ушул кыргыз жаны эле сүйлөйбүз. Ошол башка. Мен кошумчалай кетким келди, кыргызбек сөзүңүздү бөлүп кечирип коюңуз. Булардын баягы кыргыз тилинин мен өзүм үчүн чоңойткуч жасаганым ушул болду. Бул биздин көп мекенчилдерге аябай сабак болуш керек. Булардын улуу кишилер ушинтип айтышат да, бизди качандыр бир изде кыргыздар издеп келишет.
Бизди издеп келгенде биз эмнеден таанышат? Баарыбыз эле окшош балабыз. Адамдар баарынын эки көзү, бир мурду бар. Анан кантип таанышат? Бизди тилден таанышат. Ошондуктан тилибизди жоготпойлу деп булар такыр башка улуттан үйлөнүшкөн эмес. Ошону биринчиден ошондон көрүшкөн экен. Башка улуттар менен үйлөнсөк, анан аралашып, анан балабыз анын эне тилинде сүйлөп берет деп эне тил деген сөз бекенден албаптыр да. Анан ошондуктан анын тилде сүйлөшпөй, анан көбүрө айтып атпайбы мисалы жанагы мал жан жок болуп калып, же болбосо бир калым төлөй албай калып, үйлөнө албай калышат деген мүмкүн бир субъективдүү кичине кичине жерде ошондой көрүнүштөр болушу мүмкүн. Бирок негизги ата бабалардын калтырып кеткен ушул идеологиясы менен булар жашашканда, булар башка ошо кыз кишилер баягы жашоо шартка байланыштуу эрте өтүп кетип атса, аз төрөлүп атса, төрөлгөнү кайра өлүп атып, ошо кыздардын аялдардын жашоосу начар болуп атса, ошого ошон үчүн алар аз болгонуна карабай, булар ошо эне тилди сактап калыш үчүн үйлөнбөй өтүп кеткен, баарына кайгы болуп өздөрү өтүп кеткен эмнер болушат. Ошондуктан ушинтип сакташат да тилди. Бул биз үчүн аябай бир чоң сабак, өзү ар ким түшүнгөн кишиге да чоң сабак болуш керек. Анан булар да ушинтип учурашканда тазасыңарбы, тынчсыңарбы деп учурашышат. Тазасызбы, тынчсызбы? Тазабы дебейсизби? Мен ошону айтам да, Искак Разаков Бекерден айтпаса керек, ошо биз сен таза болсок, кум таза болот деп. Ошо мааниси зор экен да бүгүн дагычы. Өзүң бүгүн эшикти тазасыңбы, элди алдаган жоксуңбу, жакшы окат кылдыңбы, ишиңди өзүңө берилген тапшырманы аткардыңбы деген сыяктуу бир сонун сөздөр окшойт. Ошон үчүн мен да сүйүнүп калдым. Бурулку да бир аз сүйлөйт, анан көп сүйлө деп үйрөтүп келатам сүйлөмдөргө жооп бер деп. Бирок өзү аябай эми жаштар өздөрүчө бир активдүү жер болуп болуш керек. Ошондо жигит бурулку да дагы кызыксыз айтып бербейсиңби? Бишкекке келген биринчи жолу келди бишкекке. Памирлик ошо Памирде кыргыз маданиятын сактоонун жолдору кандай? Мисалы эски кыргыз ырларын ырдайсыңарбы, майрамдарда дегендей жок дейби? Тойлор болобу? Ырларды башка майрам болбойт, ушу тойлордо ырдайттар. Той болот, урак болот, анан ошондой маданияттар бар. Бир ырдап бербейсизби эгерде мүмкүнчүлүк болсо? Мен ырды билбейм. Ыр билбейм. Ыр билбейм дейт. Манас билесиңби? Жок. Биздики ушундай го, Жылызбек отура калса эле ырда десе тип чыга калып өстөлдүн үстүнө. Негизи ошо өзгөчөлүк ушундай болуп калган, ырлар аз эле болот, аял кишилер өзгөчө ырга катыша беришпейт. Анан бирок ошо ооз коомубузда аракет кылып сактап калышкан. Аябай аракет кылып ошону кагып, анан коомубуз четкендер аз. Анан ошо эң өкүнүчтүүсү ушул Манастын жоголуп айтылбай калышы, такыр эле Манас калып калган. Ошондуктан биз ушуну байкадык, өздөрү да өкүнөт. Бирок YouTube аркылуу ушу биздин түк макамдарды көрүшүп, манасчыларды көрүп калышат. Анан Жылызбек үйрөтүшүң керек экен. Туура, туура. Ошол көп нерсе керек бул жигиттерге. Түк макамдарды көрөсүздөрбү? Жагабы? Көрөбүз, жага табам. Кимдерди тааныйсыз? Жеңишбек, Али. Алинин дозу бул маңдайында турган байкиң. Аябай жакшы досу. Жылызбек байкиң айтса, мына мени тааныштырыңызчы деп тааныштырат. Келип жанына барганга мүмкүнчүлүк борду, көргөнгө, учурашканга Алы менен Жеңишбек менен? Жок. Каалайт белең? Каалайсыңбы? Ооба. Ошо жок, ооба макул дегенде. Анда Алынын үйүнө барып келели э бир күнү. Барасызбы? Барам. Жакшы. Сиз айтмакчы, мындай аз сөздүү көп жумуштуу болушат окшойт. Мындан кээ бир аябай жакшы сүйлөшөт. Биздин баягы кыргыз наас эле аятта кыргызы в Африке кыргыз дегендей эле болуп калганда, аталар отуруп алып ушундай бир узак сөзгө келишет, аялдар тыяктуу эле биздегидей эле бир зепыр-тыпыр болуп эле бирдеме кылып жүрүшөт. Жаштар минтип угат, куйма кулак болгондор уктагандары да болот. Анан бирок баягы айылда бир таза наз сакталып калган жер бар да, ошол жерде да аябай угушат, бири бирин сүйлөздөрдү сүйлөшөт. Бирок ошол эле учурда бүт дүйнө менен байланышкандары жакшы эле. Баарында эмес, бирок ушундай бир колунда бар арызда туруп калгандар да, жанагындай телевизорлору бар, күн чырактар менен көрүшөт ар дайым эмес, бирок көрүп турушат. Анткени булар баягы дагы эле көчмөндө, биз кыш менен күздөгө эле көчсөк, булар бир ай бир жерде жайланышты, чөп түгөнү бияка көчөт, бул жерде чөп ишти бияка көчөт. Айтып берчи чөп чапкандарыңды Нурулкуда. Чөп чапканда чөп чабасыңар э малга? Ооба, жазда бир ай малга чөп чабабыз, аны ташыйбыз бир ай немеге барып чөпкө апабар. Кыштоодо ошого ташыйбыз, анан кышта кар көп жаап мал от таппай калган, анан малга беребиз. Бош убактарда эмне кыласыңар дагы? Эмне ойнойсуңар?
балдар өзүңөр сен курактуу балдар чогуу ал. Не жөнүндө сүйлөшөсүңөр? Неме ойнойбуз? Ашык. Чүкө ойнойсуңар, э? Чүкө ойнойбуз. Ал кандай болот айтпайсыңбы? Шашпайсың. Жакшы. 5-10 адам эки команда чыгат. Анан жаңы чүкөнү неме майданга салат да чийин чийип анан атат. Ким утулса анан ошол. Ошо чийинден чыгарыш керек, сакалар. Чийинден чыгарат, ким баарын чыгарды. Ордосо утуп кетет, ким чыгар албада утулат. Канча чүкөң бар? Камырда менде көп эле чыккан бар. Мал багасы. Канча басың? Мал багасына бар мал. Ооба, мал багасы. Өзгөчө кайсы? Эмне жандыкка жакынсың? Мал, кой. Же сиз өзүңүз кайсы жаныбарды жакшы көрөсүз? Мен эме төөдү жакшы көрөм. Төөнү жакшы көрөсүз. Жылкыны эмес. Жок. Жылкы азыраак болот. Негизги унаа бул буякта топоздор менен төө эсептелинет. Анан уйду да көрүп, ой, бул жылаңач энек сыйырлар тепкишкен келатканда. Жылаңач энек жакты. Топосту жылаңач. Уйду. Топос деген эме да баягы? Жүндүрөкмө келет эмеспи? Анан коомчулукта жаркын эже ар кандай пикирлер жүрүп атат баягы. Булар бир белгилүү мөөнөткө эле келишиптир, кайра кетет экен, же кетпейт бирөт эле калат экен деген сыяктуучу ошондой бир. Ооба, андай болуп жүрүп атат, баары бизди кызыктырып, анын тагдырлары кандай болот деп кызып аткан аны түшүнө эле атабыз, бирок биз эркин мамлекетте жашайбыз. Анан өздөрү кандай тандап алса, өздөрүнүн тандоо эркиси. Анткени булар ошо Памырда алгач тарыхтар боюнча карап жүрсөк, эң аз ушул эле ушул Манас университетинин ректору болуп кеткен Сулайман Кайповдун эскирүүлүгүнө карасак, алгачкылар 15-чи кылымда барган экен кыргыздар отурташып. Памыр дегенде эле аңыр конгон көл деп аталат экен да. Аңыр деген сөздөн эле баягы чет элдиктер тили келбей отуруп эле памыр болуп калган да. Бул аңыр деген бизде шаарда билесиздер да. Ошондо көп бул айтышат да, бул памыр кыргыздын жери деп айтышат. Чай ичип ушуда келчи айтып коюп, анан ошону айтып турушат өздөрү. Анан кинди кан тамган, кинди кан тамгандыгын кылышат. Өздөрү ушинтип айтат, сагынып атасыңарбы деп, мен азыр андасында барып сурап калам дейт, өйдө жашаган нерсеме. Өлкөдө болсо үйүм бар деген жакшы макал бар, билесиздерби дейт, ооба десек сагынабыз дешет. Анан сагынып калышат, бирок жаштары кетели деген ойлору жок. Өзгөчө аял кишилери деле кетели деген ойлору жок, анткени түйшүк, эң көп түйшүк аялдар ушул 40 жаштын тегереги менен көп бала төрөгөндөр, анан мателе балдар чарчап калгандар дегендей. Анан эркин өлкөдө өскөндөн кийин өздөрү билип, өздөрү каалап, өздөрү чечет болуш керек, бирок ал жактын жашоосун, бияктын жашоосун көргөндөр өздөрү пак, өздөрү азырынча айткандай жомокто жашап атышат. Нургул кудай, сен кетесиңби сен? Жок, кетпейм. Кетпейт. Биякта каласың, э? Ооба, ошол жакта калам. Быйыл биринчи жолу балаты көрө атасызбы жаңы жыл? Кооздолгон бала. Акта деген мындай балаты кооздоп жаңы жыл тосот деген түшүнүк жок да, э, барбы? Жок, уякта жок, уякта жаңы жыл тоспойт. Биринчи жолу ушундай көрдүм жаңы жыл. Балаты. Өзүнүн баракчасына кирсеңиздер Facebook'а, бир топ сүрөт койду. Кечинде келипбиз, кеч келдик. Жылдызбек экөөбүз көрө элек биз майдандагы елканы. Барып көрүп кеттиңиз, э? Кандай экен балатыны кооздоп коюп койгон? Көп кооз экен, жакшы экен. Чырайлуу, э? Чырайлуу. Анан эмнеге түштүк жана? Шаарды көргөн. Ооба да түштүк. Иштеп отурбу? Чыртык колесого түштүк, э? Үшүгөн жоксузбу? Жок. Негизи Памирдин суугунан кийин Бишкектин суугу мындай эле болуп калды. Бишкек эмес, Нарындын суугу мындай. Нарындын суугу. Бишкек жипжылуу эле болуп калды дош керек. Жылуу, ооба, жылуу. Нурул кудай, биз эфирге кийин да чакыралы, ушу менен токтоп калбайчы. Бирок кийинки келатканда бир ырыйрөнүп келиңиз, макулбу? Ошондой сүйлөшөлү. Ыржаттаган жоксуңар бизден Кыргызстанга келгенде дагы. Ыржаттагандыр да. Келгенде биз мындай бир комузчу, бир гитарачы чакырып коелу, бул жерге гитара комуз менен сизге чертип берип турсун, сиз болсо бир жакшылардан ырдап бериңиз кыргызчаларга, макулбу? Жарайбы? Макул, макул. Анда эркин микрофон узаталы, уктуруңуз жыйынтыкталып баратат. Жүрөктө айтайын деген бир сөздөрүңүз болсо айтыңыз. Эмне айткым келип атат? Эмне айтам? Балким кыргыз элин жаңы жыл менен куттуктайсызбы? Ооба, сени уткан. Кыргыз элини жаңы жыл менен куттуктайм. Башка айтар да сөзүм жок. Анан рахмат. Рахмат кимдерге? Сиздерге, элге алып келген үчүн, Кыргызстанга. Жаныңызда жүргөндөй, жаркын эжедей болгон эжелерге, байкелерге. Жылдызбек, сен барышың керек экен, бир Манас айтып берип. Төкмө моундай болот деп жолугушуң керек экен. Чын эле бул аябай жакшы болушат. Ойлошот ал, бизде ошо кийинки экспедицияларга сөзсүз маданий чеберден киши кошулуш керек. Ооба.